жумушка алууда өкүл балам, жээним, таякем, кудам, аяшүкөм же жердешим жана башка деген сыяктуу мыйзамга жат одоно катачылыктар болбошу керек. Онунун 9-у коррупционер деген жыйынтык менен чыгарылды. Ар бир мамлекеттин өнүгүүсүндө маанилүү роль ойногон факторлордун бири бул кадрлар жана кадр саясаты экени белгилүү. Өлкө эгемендик алгандан кийин мамлекеттик башкаруу системасы өзгөрдү. Кадр саясаты жаңы шарттарга ылайык калыптана баштады. Бирок бир топ жыл бою кадр тандоонун ачык айкын эместиги, профессионалдык талаптардын сакталбаганы жана кадрлардын туруксуздугу негизги көйгөй бойдон калды. Өзгөчө бул жаатта непотизм, тактап айтканда тааныш билиш, тууган туушкандык байланыштар, өз бала сымал түшүнүктөр менен кызматка алуу көрүнүшү күч алган. Мындай дайындоолор профессионалдык сапатка эмес, жеке байланыштарга жараша болгондуктан мамлекеттик башкаруунун сапаты бир кыйла төмөндөгөнү да айтылып келет. Дал ушундай көрүнүштүн кесепетинен убагында бир топ көсүпкөй кадрлардын тышка агып кетүүсү да күч алган. Буга кошумча мамлекеттик башкаруу органдарындагы кызматтарда айлык маянанын төмөндүгү күчтүү адистер жеке секторлорго кетип калуусуна да негиз болду. Мындай көрүнүш жүрүп отуруп акыры өлкөдө кадр таңсыктыгына алып келди десек да болот. Бул көйгөй аябай тереңге кеткенин мамлекет башчысы Садыр Жапаров ачык эле айтып, эффективдүү кадр саясатын жүргүзүү аракетин көрүп келет. Себеби бүтүндөй системанын кынтыксыз иштөөсү дал ушул кадрлардан көз каранды экени 35-жыл эле кадрлар баарын чечет деген фраза менен таамай айтылганы да бар. Өлкөдө билимдүү, дасыккан жана заманбап шартта чечимдерди кабыл ала билген кадрлар иштесе, анда экономикада, коомдо туруктуу өнүгөрү бышык. Кечээ жакында эле президент Садыр Жапаров республикалык кеңешме өткөрүп жатып, кадр саясатында непотизмге жол берилбей турганын катуу эскертти. Мына ушул жерден мамлекеттик кызматтардын жетекчилерине да кое турган талабым бар. Мамлекеттик кызматтарга жумушка алууда өкүл балам, жээним, таякем, кудам, аяшүкөм же жердешим жана башка деген сыяктуу мыйзамга жат одоно катачылыктар болбошу керек. Эгерде ушундай мыйзамсыз учурлар, жагымсыз жагдайлар, адилетсиз көрүнүштөр аныкталса, мыкты жетекчи экениңерге карабай тиешелүү жазаңарды аласыңар. Кадрларды алмаштыруу, квалификациясына жараша жаңылоо мамлекеттик башкаруу системасын өнүктүрүүдөгү негизги элементтердин бири. Мындай чечим мамлекеттик органдардын натыйжалуулугун жогорулатып, башкаруу тобун чыңдайт. Акыркы айларда эле мамлекеттик органдардагы ар кандай кызматтарга практикалык тажрыйбасы жана өздөрү башкара турган тармактарды терең түшүнгөн адистер дайындалууда. Жок, буларды жанагы суу кампасын бүтүрүп берели. Буга дейин мыйзам чыгаруу тармагында тажрыйбага ээ болгонуна карабастан мэрлик кызматтын 2 жылбыр бир тизгинин колго алганына аз гана убакыт болгон Жанар Акаев жаш менеджерлердин бири. Жаздын бир күнүндө текке кетирбей шымалана киришип, түштүк борбор аталган Ош шаарынын инфраструктурасын өнүккөн жапжашыл калаага айлантууну белсенүүдө. Быйыл 20 миңдей көчөт отурулуп атат азыр. Бирок мен кошумча дагы бир демөөрчүлөрдү тартып, дагы кошумча 10 миң көчөт алдырып атабыз. Аны дагы эгүү иштери башталат. Ошондой эле билесиздер, жанагы бир топ мүрзөлөр рекрутация болгон бизде. Ошонун бардыгын айрым жерлерге уйгурабыз деген пландар болгон. Ошонун бардыгын мен өзүмүн чечимим менен жокко чыгарып, тескерисинче ошонун бардыгын бак кылгыла, токой кылгыла, дарак эккиле деген чечим кабыл алдык. Учурда мамлекет башчысы башында турган команда аймактарды өнүктүрүү, инвестициялык жагымдуулукту жогорулатуу, жарандардын жашоо сапатын жакшыртуу сымал оор жүктү көтөрүп жатышат. Талдоочуларда башкаруучу кадрдын кесипкөйлүгүнө жараша жаңыланышы, заманбап тажрыйбаларды тезирээк ишке ашырууну шарттайт дешет. Өтүп бара жаткан жумада эле 8 мекеменин жаңы жетекчилери Жогорку кеңештин жыйынында ант беришти. Анда мамлекет башчысы Садыр Жапаров Жогорку кеңештин депутаттарына кайрылуу жасап жатып, кадр саясатындагы жылдап сиңип бүткөн көйгөйлүү маселени ачык айтты. Кече күнү министрди, өзгөчө кырдаалдар министрлигине кандидаттарды издеп, 10 кандидатты сунуштасам, онунун 9-у коррупционер деген жыйынтык менен чыгарылды мына. Аны сунуштасаң деле, ой, ал бул ишке аралашкан, анын иши тигил ишке аралашкан, бул тигиндей, бул схемщик, андай мындай деп. Айттым, айт эле таза министр болчу кадр калдыбы Кыргызстанда, барбы деп. Бул сөздөрдү мамлекет башчысы Садыр Жапаров да бекеринен айтып жаткан жери жок. Буга дейин бир күн мурда эле өзгөчө кырдаалдар министри Урматбек Шамырканов президенттин жарлыгына ылайык ээлеген кызматынан бошотулган. Баарынан кызыгы, анын жетекчилик кызматка отурганына 4 аптага да жете элек болчу. Экс-министр кол алдында иштеген кызматкерден пара алган деп шектелип, бул боюнча кылмыш иши да козголду. Президент тандайын эле деп атат. Президент тандайын деп атат. Жакшыны алып келейин деп атат, күчтүүнү алып келейин деп атат. Бирок ошондой бир жагдай жаралып атат. Бул көп жылдан бери келаткан нерсе. Ошон үчүн кадр саясаты бүгүн элде эмес, президент деле инанбай турат. Аны өзүнүн сөзүндө ачык айтып атканына мен таң калдым да.
ушундай болуп атат депчи. Эми кадр тандоо саясаты азыр мына бир системдүү бир келатат деп эсептейм да. Бүгүнкү күндө мамлекеттик системага дүйнөдөгү процесстерди түшүнгөн жана практикалык зарыл чечимдерди кабыл ала билген адистер зарыл. Андыктан тармакты тартып кете алат делген кадрларга басым жасалып жатканы байкалат. Топтогон мол тажрыйбасы менен кошо ак иштөөсү да зарыл. Жүктөлгөн милдетти таза аткара албай жаза тайгандардын жазасы да бат эле. Дал ушундай көрсөткүчтөр менен өлкөнүн башкаруу потенциалы бекемдей бермекчи. Ал эми кичинесинен тартып жогорку тепкичтеги аткаминерлерге дейре так критерийлер бекитилген. Бирдиктүү борборлоштурулган резервди мындан кийин биз алып барабыз. Мамлекеттик кызматка жогорку билим талап кылынат, ал эми муниципалдык кызматкерге жогорку билим же болбосо орто кесиптик билим. Бул муниципалдык кызмат, бул айыл өкмөт мэрияларына. Учурда башкаруу тутумуна экономика, социалдык иштер, инфраструктура жана санариптик технологиялар жаатында кесиптик билими, тажрыйбасы барларды топтоо аракети кызуу жүрүүдө. Талдоочулардын айтымында заманбап башкаруу системасы административдик чечимдерди гана эмес, экономикалык жана социалдык процесстерди терең түшүнүүнү да талап кылган учур. Кадрдык чечимдер борбордук мамлекеттик органдарга да, аймактык деңгээлге да таасир этет. Андыктан инвестициялык долбоорлорду башкарууга, инфраструктураны өнүктүрүүгө жана мамлекеттик кызмат көрсөтүүлөрдүн сапатын жакшыртууга жөндөмдүү менеджерлерге өзгөчө көңүл бурулууда. Бүгүнкү күндө көбүрөөк билимине, сапатына, анан адам принциптүү эл үчүн иштеген адам болсун деп каралып башталып атат, ошонусу эң туура болуп атат. Лоялдуу, сени колдогон адам болсо эле деп коюп жүргөн эмелер, случайлар көп болуп кетип аткан эле. Ошонусу жоюла башталып атат, ошонусу эң туура болуп атат. Всем известно, что есть такая фраза, да, кадры решают все. Кадрлар баарын чечет деген фраза бар эмеспи? Биздин өлкө экономикасынын жылына 10%га өсүп жатканын эске алсак, бизге учурда дал ушул темпти азайтпай, көбөйтө турган адискөй, заманбап чечимдерди кабыл ала билген кадрлар зарыл. Мисалы, мен саламаттык сактоо, айыл чарба министрлигине келген жаңы жетекчилерди өзгөчө белгилегим келет. Булар өз тармагынын мыктылар экени белгилүү, дасыккан, тажрыйбасы мол, иштин майын чыгарам деген кадрларга мүмкүнчүлүктөрдү гана түзүп берүү зарыл. Талдоочулардын айтымында кадр саясаты ачык, адилет, профессионалдуу жана туруктуу система болгондо гана мамлекеттик башкаруунун сапаты жогорулайт. Бул үчүн чет элдик тажрыйбаларды тартуу зарыл. Мисалы, Сингапур модели мамлекеттик башкарууда эң эффективдүү кадр системаларынын бири деп эсептелет. Анда мамлекеттик кызматка эң мыкты студенттер тандалып, жогорку айлык маяна менен камсыз болот. Ошондой эле өлкөдө меритократия, тактап айтканда жетекчилик кызматтар социалдык же каржылык абалына карабастан эң жөндөмдүү жана эмгекчил адамдар ээлеген башкаруу системасы орногон. Андыктан Сингапур Түштүк-Чыгыш Азиядагы жогорку деңгээлде өнүккөн мамлекеттин башкаруу системасы дүйнө кызыккан моделдердин бири. Акмарал Сабатар, Бекжан Токтосунов, Алатоо 24, Жума жыйынтыгы. Азыр жаңы жетекчиликке да кайрылам, сизден да суранам. Азыр андай жок. Мен аган катуу эскерткенмин. Эми ушундай иштер болуп кетти. Депутаттык немени статусту кайра ордуна алып келип берсеңиз. Депутаттардын кадырынын түшүп кетиши ал министрден же менден, президенттен эмес. Ар бир депутаттын өзүңөрдөн. Тарыхта калат деп эсептейм, себеби дегенде мындай болгон эмес. Бири адам укуктары, экинчиси социалдык көйгөйлөр, үчүнчүсү аброюн көтөрүүнү суранган депутаттар өлкө башчысына биринин артынан экинчиси суроолорун берип жетишкенге шашылды. Президент Садыр Жапаров парламентке жаңы дайындалган министрлердин антын кабыл алганда биротоло депутаттарга да кайрылып, андан соң алардын бир нече суроолоруна жооп берди. Жаңы министрлердин таза иштерине ишеним арткан өлкө башчы кадр тандоодогу мүчүлүштүктөргө токтолду. Коррупция көйгөйү көпчүлүктүн көңүлүн буруп, канчалаган аттуу баштуу аткаминерлер паракорчулуктун айынан кызматынан кол жууда. Бул багытта өлкө башчы эл өкүлдөрүн коррупциялык көрүнүштөргө кайдыгер карабай, анын жоюлушуна салым кошууга чакырды. Адам өлтүргөн кылмышкерден коррупционер коркунучтуу. Анткени кылмышкер бир адамды өлтүрсө, коррупционер бүтүндөй мамлекетти талкалайт. Бийликтегилер тараптан уурулуктар болсо, коррупция болсо, көрүп билип турсаңар, трибунадан ачык айтып чыгып туруңуздар. Бул силердин мага көрсөткөн жардамыңар гана болот. Эч кимисинен коркпоңуздар. Мен силерге гана
болушам, силер тарапта болом, коргойм. Президент парламентте болгон акыркы окуянын мисалында бөлүнбөй биригип, эл өкүлү болгондон кийин ошол атка татыктуу болууга үндөдү. Бөлүнбөс үчүн аким, губернаторлор бардык аймактарда ротация болуп кызмат өтөдү. Эми жалпы 10 000 бюджеттик орунга студенттерге бардык облустарда жашап билим алуусуна шарт түзүлүп, түндүк түштүк эмес, Кыргызстан деген түшүнүктү бекемдөө программасы киргизилет. Жалпы 10 000 бюджеттик орун берет экенбиз. Ошонун 5 000 түндүккө, 5 000 түштүккө беребиз дагы. Студенттерди толук ротация кылабыз. Түштүккө 5 000 студенттик орун, түндүккө 5 000 студенттик орун, 7 область, анан Ош Бишкекке ошо жатаканалар бардык заманбап шарттары менен ыңгайлашкан жатаканаларды куруп бүтөбүз. Эмдиги жылы сентябрда мына ушул иш башталат. Ошондой эле өлкө башчы мамлекеттик чыгымдарды үнөмдөп, депутаттарга санарипке өтүүнү сунуштады. Акыркы жылдары эле парламентке 65 тонна кагаз алынган. Бул эски системадагы чыгымдардын бир бөлүгү гана. Кагаз менен калемди унуткула, мына замандын талабы ушундай. 19-кылымда калып кеткен бойдон жүрө бербейли. Өнүккөн өлкөлөр мына 30 жыл мурда эле электрондук иштөөгө өтүп кетишкен. Биз дагы деле кагаздуу орунда жүрөбүз. Президент Садыр Жапаров бир нече багыттан турган кайрылуусунан кийин депутаттардын суроолоруна жооп берди. Эл өкүлдөрүнүн арасынан Эрулан Көкүлов депутаттардын кадыр баркын көтөрүп бериңизчи деп өлкө башчысынан суранып, өзүнө татыктуу жообун алды. Депутаттык немени статусту кайра ордуна алып келип берсеңиз, бул мен элдин арасындагын айтып аткан жокмун. Элдин арасында сөз жүрө берет. Ал туура эле нерсе. Мен ушул министрлердин арасында болуп атканда мисалы биз министрлерге барганда биз өзүбүздүн көйгөйүбүз менен барбайбыз, Садыр Нуркожоевич. Биз барсак биз элдин көйгөйү менен барабыз, элдин суроолорун чечкенге барабыз. Кабыл албаганга аракет кылат. Биз көп убакыт мен мисалы жана немеде эле күтүп калам, жанагы азыр билесиз, ар бир министрликтерде охрана бар, жанагы милиция коюп койгон эшиктин алдындачы. Ошол жерде күтүп турасың мисалычы. Депутаттардын кадырынын түшүп кетиши ал министрден же менден, президенттен эмес. Ар бир депутаттын өзүңөрдөн. Майда чүйдө бир маселени көтөрүп, болор болбос бирдеме менен уят болуп атсаңар элдин алдында, анан эл кантип сыйлайт анан. Депутат деген орчундуу маселени көтөрүш керек. Эл үчүн, мамлекет үчүн жалпы маселени көтөрүш керек. Анан бир болор болбос бирдеме менен неме кылып атсаңар, ал өзүңөрдөн ал. Министрлерди болсо мен депутаттарды күтүүсүз кабыл алганга шарт түзүп бергиле. Эми депутат элдин өкүлү, антип коридордо же болбосо тетиги немеде туруп калбасын. Депутат барса неме кылгыла, кабыл алгыла дароо эле. Кезексиз кабыл алгыла. Жеке маселеси менен барса дароо жөнөтүп койсоңор болот. Эгерде мамлекеттин маселеси менен Эрулан мырза айткандай барса, керек болсо 1 саатты баарлашкыла да ошол маселени чечкиле. Садыр Жапаровдун жогорку кеңеште депутаттар менен эркин баарлашуусун көпчүлүк буга чейин иштеп кеткен экс-төрагалар колдоодо. Кошуна өлкөлөрдө көп кезикпеген ачык айкындуулук, мыйзам чыгаруу тармагына карата берилген мүмкүнчүлүктөр бизде бар экендигин айтып, айырмачылыктары боюнча ой бөлүштү. Дүйнө жүзүндө президенттик системада парламент менен жолугуп, алар менен сүйлөшүп, суроо берип, жооп тартып, андай традиция жок. Биздин Евразия регионубузда бул эң биринчи кадам. Биринчи кадам ошондой эле болуш керек. Анткени президент менен элдин өкүлдөрү бир ойдо болуш керек. Эл үчүн иштеш керек. Ошол жөнүндө жолугуу болду, ошол жерде ошол маселелерди карап карашты. Депутаттардын кандай болуп атат, биздин кадырыбызды кетирип атат дейт. Эл сыйлаган кишилер элдин кадырын көтөрүш керек биринчиден. Экинчиден бул жерде айтканда 3 бутактын бийлиги бирдей болуш керек бизде, абдан жакшы болуш керек. Ошондуктан өзүңүздөр карап турсаңыздар, бул 7 менен 8 чакырылышта жаңыдан келгенде Садыр Жапаров 21-жыл жаңы конституция кылганда бул 7-8 чакырылыштагыдай биздин жогорку кеңештегидей бийлик укугун берген эч кандай буга чейинки бир дагы парламенттик жыйын болгон эмес. Эки бийлик бутагынын бир аянтта эркин баарлашуусу башкарууда ачык айкындуулукту көрсөтүп, олуттуу делген көйгөйлөрдү бирге чечүүгө өбөлгө түзөт. Элиза Нурматова, Рыскелдик Өкүлбек, Алато 24, Жума жыйынтыгы.